Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Сиздерге кайрадан сатыла турган койлорду көрсөтүп беребиз. Булар Манас аэропорт тарапта, дачасында. Саттыкка 14 баш козулуу койлор бар, туугандар. Кээ бирлеринин козусу эгиз. Сатыла турган ушундай көпчүлүгү жаш койлор бар. Карап туруңуздар. Койлор мондай сулуу сулуу ургач козулар менен. Мына койду көрдүңүздөр. Ошо энеси чоң койбу жанындагы? Ошо ортого кирди го, кызыл кой. Эң кичинеси 83төн 92ге чейин. Койлор 83төн 92ге чейин экен койлор, туугандар. Качып туруң, ошол жака бир айдайын. Могу кой да эң чоң, туурабы? Могу койлор, ошо менен жанагы кызыл кой. Кыскасы, булар оптом сатыла турган койлор экен, туугандар. Мындай аралап аралап козуларын көрүңүздөр. Козулар ар кандай, ичинде өтө сулуулары бар. Мисалы, мынау экөөгө окшоп, мына көрдүңүздөрбү, кулактуу кулактуу. Мына эң чоң кой, мына экөө жанаша турду, ортодо дөө болуп. Эң жашы канча, эң картаңы канча? Эң жашы эки тиштен өттү, эң эмеси 8 тиш сайды да. Эң жашы эки тиштен өтүптүр, эң картаңы 8 тиш. Жашы көппү, жашы чоңу көппү? Эки эме, 4 тиш, 6 тиштер көп. 4 тиштер көп да. 4 тиштер көп экен, анан 6 тиштер дагы көп экен. 4 тиш, 6 тиш экен да көпчүлүгү. Тиштен бирөө эле. Бирөө эле экен 8 тиштен, калганы 4 тиш, 6 тиштер экен. Ушулар оптом сатылат. Чарбачылыкка кой кылам дегендер болсо, чарба түзөм дегендер болсо, мына. Баары жакшы козу берет, жакшы козулар туйт. Мына козунун чоңу ушул да. Жүнү алынып калды. Мынабу, а? Деп жүнүн алып салыш. Ушуну менен 14 башпы? Жок, бул козу да. Эмес, кубар койдор 14 баш, козулар 16 баш. Ушуну менен 16 баш, а? Болду. Жалпы ушу тирик жандын жалпы башы 30 баш экен. Эң жакшы чоң козу ошол экен, жүнү кыркылган, э? Мунун энеси да ушул жерде да анда туурабы? А мынабулбу, а? Мына мынау козунун энеси мынау чоң кой экен. Эң чоң койлордон ушу экөө экен. Ушулар 90 плюс окшойт, мынау кой менен. Мына мынау кой. Оптом сатылат, э? Болду. Дагы бир Средний бойлору ошо 85, 86. Көрүнүп турат. 3төн башталат, 92ге чейин барат. Качып туруң, бир айландырып айдап келейинчи. Бааларын кандай кылабыз? Бааларын круговой оптомго 650 000 сурайм. Жалпы башы козулар менен 30 баш, 14 тубар кой. Бир козунун жаш чоңураак козу 650 000 сом. Ушунун баарына сурап атыптыр, туугандар, мына. Денсаулыктары таза. Өтө арык эмес. Мына бир экөөсү арык экен, ошолордун козусу эгиз окшойт, э? Мына ошо рыжий койдун эле козулары мына эгиз. Эки ак. Кочкорунан козу болуп калды. Бул койдор мага машинага алмашылып келинди. Кайра сатайын деп атасыз. Бир айдан өйдөгү. Машинага алмашылып кетиптир, бир сатайын деп атыптыр. Мына эки моундай ак козулар жүрөт. Коңушунун коюнан качып калган дейт. Сол жактагы мына арык кызыл кой ошол экен энеси. Ошондой кочкордон качып калган бекен, а? Кошунасынын Жайытта жүргөндө. Калган козулар бир кочкордун балдары. Калганы бүт бир кочкордун козулары экен. Айдай бериң акырын акырын. Козулар зор. Мына бир ак, мына ак, э? Мына энеси жанында. Козулар көпчүлүгү эркек бургачыбы? Аралашты эми. Кайсы ургач экенин карап чыкканда. Аралашты. Бирок козулар мощный да. Бир карап коюш керек экен, э? Кайсысы ургач, кайсысы эркек, канча баш эркек, канча баш ургач козулар. Мына кара, ургач. Ургач кетти. Мына ургач. Мына эркек карбана. Мына кызыл, э? Мына чоң кызыл ургачыбы? Тетияка басып кеткен баягы биринчи көргөн, э? Мына аркадагы чоң кызыл эркек. Мына кара козунун жанындагы. Кичинекей дагы эркек экен, э? Мына. Кыскасы, келип көрөсүздөр. Мына койлор турат ушул жерде. Алам десеңиздер, ушу ээсинин номерлерине чалып байланышып, дүң баа койду. Мынабулчу. Бурая болгону менен ургач экен, ушул дагы жакшы козу экен. Короче, кочкор койсо туйт. Ал. Кулактуу, чоң, мындай жигиттүү. Бул өзү каяктын койлору түбү? Булар ушу эменики эле, ушу жердики эле. Чүйдүкү? Кичине жерин жерден чыккан койдор. Чүйдүн койлору? Чүйдөн эле. Мына кыскасы. Арасандар да. Койлорду көрдүңүздөр, жаккан болсо, сүйлөшүп көрүңүздөр. Дача Сууда турат, Манас аэропорт тарапта. Арасында биткен Байланышып көрөсүздөр. Арасында биткен гисардар бар. А так основной арашан да. Болду.